Төртөөнөн тең чыгабы деген бир туугандарга саап көргөзүп беребиз. Ушундай болгон музоолуу, мынакей, жалпы саны беш баш уй сатууга чыгып жатат. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бишкектен ушундай беш баш уйлар сатылат. Ассалому алейкум, Бактыяр байке. Ассалам, кандай? Иштериңиз жакшыбы, ден соолугуңуз? Вызылдап бул саап атат жигит. Мынакей, саап дагы көрсөтөбүз чакага. Караңыздар, мына. Азыр эле баштады, туугандар. Канча литр берет эми бул, Бактыяр Бул байке? 22, 20, 22 литр берет. Суткасына, э? Суткасына. 22 литр сүт берет экен. Порода кандай бул? Порода бул Ала-Тоо. Ала-Тоо. Музоосу менен. Музоосу эркек, швиц музоосу. Швиц музоосу эркек экен, мынакей. Келишкен экен да бул дагы, э? Караңыздар, туугандар. Музоосу. Үчүнчү туутпу? Мына, үчүнчү музоосу, туугандар. Арт жагынан да көрсөтөбүз. Мощный иштейт. Сааганга аябай жоош. Жоош, э? Төртөө тең иштейт экен, мына. Саап атат, караңыздар. Артынан да айландырып көрсөтөйүн, туугандар. Мынакей. Музоосу эркек, сонун музоосу бар экен. Швиц породадагы. Эми мунун баасы эң башкысы Баасы 280 миң. 280 миң сом баасы. Бираз кеми бар. Жолго түшүрүп бересиз, э? Буюрса, доставкаларын уюштуруп беребиз. Доставка уюштуруп беребиз. Доставка уюштуруп беребиз, туугандар. Мына, алдыда момундай боостордон дагы бар. Биз менен болуп туруңуздар. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөрбү? Сүттөрдүн чыгыштарын. Мына, музоосу менен баасын айтты. Эгерде кимде ким ушундай уйлардан алам дегендер болсо, ээсинин номерин, Бактыяр байкенин номерин экранга коебуз, чалып, Бактыяр байке менен сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Доставкаларын уюштуруп берет, мына, туугандар. Мына, чакага саап сиздерге көрсөтүп берип турабыз. Андан кийин ушулбу? Андан кийин бул черно-пестрый уйларыбыз бул. Бооз Черный уйлар. пестрый. Мына. 8,5 ай бооз бул. 8,5 ай бооз. Өтө жоон уй экен, э, бирок, э? Чоң, чоң. Бою 1,45. Бою 1,45 экен. Төртүнчүсүнө бооз. Төртүнчү туут. Мына, ушулар сүт багытында болот да, таза. Кудай буюрса, бул уюбузга 30 литрге Сүтүнө. бар. Кудай буюрса, Суткасына, э? Ооба, Буюрса, мына. Ичип жештери да жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Төрт желени мына таза иштейт. Таза төрт желин иштейт дейт. Мына, жоош экен, э? Мына. Мына. Төрт желени баарысы таза иштейт. Мен азыр каналдарына чейин көрсөтүп коеюн, туугандар, мына. Сүт каналдары да аябай развитый. Опа. Мынакей, караңыздар, туугандар, мынакей. Сүт каналдары. Төртүнчүсүн туйт дейсизби? Төртүнчүсүн туйт бул. Мына, төртүнчүсүн туйт, кольцолорунан көрсөтүп коелу, туугандар. Мына, ушундай болгон. Баасычы, баасы? Баасы 320 миң бул уйдун. Бул уйдун баасы 320 миң сом, кеми болот, э? Кеми бар. Буюрса, кеми болот. Мына, ушундай болгон сүт багытындагы уй экен да бул, э? Мына, желиндери, Сүт караңыздар. багытында. Мына, иним дагы эле саап атат, мына. Эки эмчегин эле саап атат пока. Дагы эки желинин сааса. Мына. Андан кийин бул Андан кийин бул да черный пестрый уюбуз. Бул да төртүнчүсүн туйт. Төртүнчү Бул туут, чоң. уюбуздун бою 1,55. 1,55 экен да бою, э? Бийик. 30-35 литр сүткө. 30-35 литр берет. Ооба. Мынакей. Кудай кааласа. Буюрса, канча ай бооз Бул мунуңуз? 8 ай бооз. 8 ай бооз экен, мына, запаскалар. Мына желиндери таза иштейт мунуку дагы. Жумуш экен, э? Мына. Мына. Көрдүңүздөрбү? Мына. Аха, Таза болду, иштейт. болду, Мына, болду. аябай. Мунун сүт каналдары өтө развитый. Мынакей, караңыздар. Өтө сонун. Мал кылам деген адамга өтө жакшы мал. Мына, ушул экөө негизи сүт багытында болот да Сүт булар. багытында. Сүттү берет. Тилинде бирок жем чөп бериш керек. Мынакей, ушундай. Мына, желиндер. Баасычы? Баасы 320 миң бул уюз. Бул уйдун баасын 320 миң сомго койду байке, мынакей, караңыздар. Эки баш. Андан кийин бул Андан кийин бул Бактыяр Ала-Тоо байке. уйларыбыз. Ала-Тообу экөө тең? Экөө тең Ала-Тоо уйлар. Мынакей, сиздерге ыңгайлуу кылып көрсөтүп берейин. Бооз. Бул 8,5 ай бооз. Бул 8,5 ай үчүнчүсүнө бооз. туйт бул уюз. Үчүнчү туут, мына, желиндери, туугандар. Ооба. Үчүнчүсүн туйт, э, буюрса. Бул дагы 25 литр сүткө, Кудай буюрса, Берет. берет. Мына, 25 литр сүт суткасына. Өтө Эртең менен кечинде сааганда. Ден соолугу жакшы. Канчанчысын туйт дейсиз? Үчүнчүсүн туйт бул. Үчүнчүсүн туйт экен, мына. Достор, караңыздар. Баасычы, баасы? Баасы 280 миң. Бунун баасы 280 миң. Жакын эле, ооба. Жакын эле, э? Мына, булчу, бул дагы бир эки күндө туй турган уй экен да? Бул бир эки күндө, ушу бир жуманын Бир ичинде жума. туйт. Мына, Бул карасаңыздар өзүңүздөр. Үчүнчүсүнү туйт болобуз. Үчүнчү туут. Ооба. Мынакей, жаш экен, караңыздар, мына. Баасычы, баасы? Баасы 240 000 сом бунун. Мунун баасы 240 000 сом. Ооба. Койду байке, мынакей. Үрптөрүн көрүңүздөр, үрптөрүн. Үрптөр Билбей желиндери экен, э? Сонун иштейт, мына. Мына ушу желин Жөөп койсоң. Сааганга жөөп жөөш аябай мындай удобно, мына. Ошону уже желин салып атат, конкретный салып атат, мына. Уже салып калыптыр, мына. Ооба. Бул канча ай болосу ошондо могуз? Бул 8 ай болот, 8 айдан өткөн боос бул. Мына, желиндери. Мына музоосу. Урунуп турат. 8,5 ай боос бул. Мунун баасын айтпадык го. Баасы Бунун канча? баасы 240 000 сом. Мына, 240 000 сом, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүп, чалып байкеге алам дегендер, боостугу жакын экен ушунун, э? Бул өзүбүздүн ала тоолордо, тоо ташта жүрөт, э? Ооба. Алысыраактан тартып көрсөтөйүн, мына, туугандар. Беш баш болду жалпы саны. Беш баш, ооба. Мына ушундай. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын. Соодаңызга береке берсин, Бактыяр байке. Ар дайым ушундай уйлардан алам десеңиздер, биздин каналга катталып көрүп туруңуздар. Мына, музоолу уже бул иним арткы үрптөрүн саап атыптыр. Мынакей, сүтү. Ызылдап чыгып атат. Төртөөнөн тең чыгат экен. Мындай эч кандай бир эмчегинен чыкпай калбай деген жок экен. Төртөө бирдей чыгат экен. Мына музоосу. Мына музоосу. Достор, өзүбүздүн жергиликтүү породада уйлар чыкты бүгүн. Чалыңыздар анда эмесе.